Илимсиздик, наадандык доорукка жөнөтүлгөн. Алар жахил болгон себептен гафил дагы эле. Алар наадан болгон себептен гафлетте жашоо өткөрүп жатат эле. Адамдар жахалатта дагы, гафлатта дагы эле. فهم غافلون. Биз сени жөнөттүк. Сен Алладан гафлетте болгон адамдарга эскерткин. Алар баардыгы гафлетте болуп калышты, илими жок болгон себептен. Ошолорду жахалаттан чыгаруу үчүн, гафлаттан, гафлетчиктен чыгаруу үчүн пайгамбар жөнөтүлдү. Дин деген илим менен зикирдин аты. Эсиңерден чыгарбагыла. Динде илим менен зикир. Толук дин илим жана зикир. Муну аткарыш керек, муну кылбаш керек. Муну ушул анын аткарып аткан жолу айтылган. Аллахтын кайсы өкүмүн кандай аткарыш керек? Анын жол жобосу айтылган. Андан кийин экинчи илим, бул амалды туура кылсаң, ушул сага неамат берилет. Ушул сооп берилет. Бир илим бар. Бир шарият илими бар, бир фазилат илими бар. Таблиг. Таблиг кайсы илимдин таблиг? Таблиг кайсы илимдики? Таблиг жөн эле кыдыруунун аты эмес. Таблиг бизди гафлеттен чыгаруу үчүн. Силер өзүңөрдүн күнөө чөйрөңөрдөн чыккыла. Себеби деген адам күнөөнүн чөйрөсүндө гафлетте болуп калат. Ошон үчүн күнөөнүн чөйрөсүнөн чыккыла. Күнөөнүн чөйрөсүнөн, ибадаттын чөйрөсүнөн чыккыла. Эми адамда сезим пайда болот. Ибадаттын чөйрөсүнө келгенден кийин ал өзүнүн гафлеттик чөйрөсүндөгү күнөөнү сезет. Канча ибадаттын чөйрөсүндө болсо, ошончо ибадаттын таасири тиет. Ал таасирленет жакшы чөйрөдөн. Адамдарда кызыгуу пайда болот, дин менен жашоого болгон кызыгуу пайда болот. Андан кийин ошол амалды кылгандан кийин ошол амалга эмне берилет? Ошол амалга берилген фазилетке кызыгуу пайда болот. Эми адамдын ичинде бир жазба, бир кызыкчылык пайда болот ичинде. Ошол жазба, кызыкчылык муну Алланын өкүмүнө алып келет. Анын жүрөгүндө Аллага болгон коркуу пайда болот. Анын жүрөгүндө коркуу буну тообага алып келет. Аны өкүнүчкө алып келет. Я Алла, мен эчтеке кыла албадым. Я Алла, мени кечир. Алладан тооба кылат, кечирим сурайт. Бул Алланын жолуна чыккандын пайдасы. Алланын жолуна чыкканда бирөөгө тооба насип болот, бирөөгө кызыгуу насип болот. Бирөөгө дин менен жашаганга күч пайда болот ичинде. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Ким биздин жолубузда мээнет кылса, курманчылык берсе, биз аларга хидаяттын эшиктерин ача беребиз дейт Аллах Таала. Бирөөгө тооба насип болот, бирөөгө Алладан коркунуч насип болот, бирөөгө хидаят насип болот, бирөөгө амалга болгон кызыгуу насип болот, бирөөгө дин менен жашаганга ниет пайда болот. Адам баласы Алла жолуна чыкпаса, кабилетчилик чөйрөдө ага сезим пайда болбойт. Адамдар кабилетчиликке мас болуп калат. Адамдар эгер мээнет кылбаса, адамдарга эки нерсе менен адамдар мас болуп калат. Биринчиси жахалатка мас болот. Жахалатка мас болуп калат. Экинчиси кабилетчиликке мас болуп калат. Жахил дагы, гафил дагы болуп калат. Хадисте келет. Качан адамдар Алла жолуна чыгып таштап койсо, булар кабилетчилик менен жахалатка мас болуп калат. Эчтекени түшүнбөй калат. Кээде байлыктын нашасы буга тийип калат. Малды сүйүп калат. Байлыкты көбөйтүүнүн пикиринде болуп калат. Мал чогулду, мал көбөйдү, дагы көбөйтүп атат. Ал мас болуп калды байлыкка. Андан кийин бул байлык муну акыйкатты түшүндүргөнгө буга жол бербейт. Карунга байлык берди. Ал байлыкка мас болуп калды. Ал акыйкатты түшүнбөй койду. Ошон үчүн Муса пайгамбарга душман болуп калды. Кайсыл адам анын хидаяты үчүн келген болсо, анын туугандарынан эле ошого душман болуп калды. Мас болуп калган себептен ал душман, ага итаат берилбеди, ал душман болуп калды пайгамбарга.